Мен Нарын бажысынын Торго Ата өткөрмө өтмөгүнүн нөөмөт башчысы, бажы кызматынын майору Толукбаев Майрамбек Калысбекович. Бүгүнкү күндө Торго Ата өткөрмө өтмөгүндө эки смен болуп жумуш алып барабыз 24/7 режиминде. Кытай мамлекетинен келген автоунаалардын алдын ала берилген маалыматтары менен иш алып барабыз. Машинада эмне товар бар, эмне жүк бар, заранее билип турабыз. Бул азыркы убакта «Смарт бажы» программасы менен иштеп аткан алкагында жүрүп жаткан натыйжалар. Шамал бул жакта аябай катуу болгондуктан, түтөк болгондо балдар аябай кыйналышат. Бирок ошого карабастан балдар азыр кызматтык милдеттерин так аткарып, күнү түнү кызмат кылып атат. Кышында шамал, бул жакта шамалдын ылдамдыгы аябай катуу болот, бороон, чапкын. Бул жерде токтоп турган, күтүүдө турган чоң жүк ташуучу автоунааларды, мындайча айтканда, фураларды кулатып койгон учурлар кездешет. Бүгүнкү күндө Торго Ата өткөрмө өтмөгүндө шарттар жакшырылып калды. Кызматкерлерге жакшы шарттар да түзүлүп жатат. Ата мекениме кызмат кылам.